Кынтык издеген Апрель телеканалы. Экс-президент Алмазбек Атамбаев түптөгөн Апрель телеканалы бийликти ыгы келсе да, келбесе да сынга алып, жумурткадан кыр издөө менен алек. Бөйрөктөн шыйрак чыгарганга аракеттенип, үйпөлөктөп, миң түркүн айла амалдар менен кылдан кыйкым издеп жаткан ачык эле байкалууда. Кара олтуруп мыйыгыңдан күлөсүн. Апрельчилер кээде аңдабай өздөрүн өздөрү согуп алып жатышканын айткыбыз келди. Маселен, аз убакыт мурун тесттин кышка даярдыгы боюнча маселе көтөрүштү. Жылуулук бериле элек, шаар тургундары бушайман болууда деген таризде. Так ошол маалыматтын аягында тест кызматкерлери кышка камылга жетиштүү экенин айтты. Бирок былтыр да ушинтип мактанып атышкан эле. Тилекке каршы кышында алардын кандай даярдыкта экендигине күбө болдук деди. Ошондо былтыркы окуяны эстөө менен өздөрүнө өздөрү сын айтып жаткан болбойбу? Айтор апрельчилердин миң айтканы менен ал сын пикир элге сиңбей жел менен учуп кетүүдө. Форумда жападан жалгыз Димон эле калдыбы? Акыркы күндөрдөгү саясий жаңылыктар элдин бүйүрүн кызытууда. Кайсыл жактан кандай шамал согот экенин деп элдин баары кулактарын түрөп ынтызарлык менен күтүүдө. Икрам Илмияновдун кармалышыдагы саясатка боек берип, эми жыйынтыгы кызыкты туудуруп жатат. Демейде киши үзүлбөгөн форумда Димондон бөлөк киши калбай калды деген кептер ары бери жүрүүдө. Ага жөлөк болуп Кундуз Жолдубаеванын карааны да байкалууда дешет. Апрель телеканалынын жетекчиси Дмитрий Ложников экс-президент Атамбаевдин укуктук жана саясий абалына катуу жан үрүп, таламын талашып, ага каршы сүйлөгөн кишиге экстин ак экендигин далилдөө менен убара. Бакыйган телеканалдын директору болуп жөндө жөн келбегенин качан түшүнөт болду экен? Эх, Дмитрий. Каргамбике козголгон кылмыш иштин жүрүшүн неге кечиңдейт? Калың журт өзү калыс болсун, Каргамбек Самаковдун камалганына бир жылдай убакыт өтсө дагы али күнчө маселеге чекит коюла элек. Андан бери уктап калган сышып, укук коргоо органдары унчугушпайт. Бул мыйзамдуу процедурага түк да жатпайт, жатмак түгүл жакындабайт. Эгер андай эмес деген тараптар болсо, анда неге али күнчө соттук отурум иши өз лугунда жүрбөй келет? Буга ким жооп берет? А мезгил деген күтүп олтурбайт эмеспи? Балким Самаковка иш козгогондор кылдан кыйкым издеп, бир иште чүлгүп иш козгоп алышып, анысы акырында жөө жомок болуп чыгып, эми бул ишти кантип дым-дым кылабыз деп баштары катуу олтурган жокпу? Кадырбеков кызмат үмүт кылып жатабы? Мамлекеттин каймагын калпыган көпөстөрдүн бири Ишенбай Кадырбеков көптөн бери эл көзүнө көрүнбөй жетип кеткен эле. Өткөн жумада эски малдын көзүндөй болгон жүзүн экрандан көрсөттү. Кызыгы төрдө олтурчу курака келип калган Ишенбай агабыз кыргыздын карысындай нарк нускалуу кеп курбай, көнгөн адаты менен баягыдай бийликти көксөгөнү жерге түкүрттү. Ыңгайы келсе деле, келбесе деле сын айтып, жек көрүндү болуп көрүнгөн жерге тумшуктугунун эмне кереги бар? Аксакал деген аксакалдай болгону жакшы да. Же бул жарыктык деле кызмат үмүт кылып бир жерге ийлеш ишип каламбы деген асыл ой менен жүрөбү? Жогорку кеңеште бакылдаган депутат көчөгө чыкса куудул болуп куулган Рыспаев. Кожобек Рыспаев анык күн тийген жерден күкүк экен. 2010 жылы Арнамыз партиясынын тизмеси менен жогорку кеңештин босогосун аттап жылдызы жанган. 2015 жылдагы парламенттик шайлоонун алдында ат тизгинин шарт буруп СДПК партиясына депутат болуп келери менен отун энергетика комитетин жетектегиси келип кызыл чеке болуп талашты. Мурунку чакырылышта да аталган комитетти жетектеген. Комитет жетекчилиги атасынан мураска калгандай эле басып олтурат. Эми КСДП партиясына сыртын салып башка жака жол издөө менен убара. Мындай мамилесин сезип калган СДПКчылар партиядан сүрүп чыгарды. Эми фракциядан чыгат болуп калганда фракция лидеринин эшигин жыртып атып ордун сактап калды. Комитет жыйынында манчыркаган манап көчөгө чыкса куудул өзгөрүлмө Рыспаев партиядан чыгарылгандан кийин эсине келиптер кичи пейил адамга айланып, таптакыр башкача кожоке болуп чыга келди го жүзү тамылжып. Өмүр бою бир позицияда жүргөн кожоке болушуңузга тилектешпиз, урматтуу Жайчыбекович. Чиновниктердин кимиси фейк аккаунттун артында жашырынат. Ушул кеңештеги депутаттар менен аткаминерлердин кимиси социалдык тармакта жашырынып, башка ысым менен катталып алгандыгын 24 чекитке ээ жөө басылмасы анализдеп көргөн. Башка ысым менен катталып алышып, сүрөттөрдү жүктөп, эл катары пикир калтырып жүргөн депутаттар бар. Алар Искендер Матраимов, Фейсбукта Искендер Бейшенбеков деп катталган депутат жылын жашартып, 19 сентябрда 1990 жылы туулган деп көрсөткөн. Ал эми Эльвира Сурабалдиеванын өзүнүн атынан катталганы менен Фейсбукта Тимур Алмамбетов деген катталуучуга да байланышкан. Данияр Төлөнов Фейсбукта Садыков Садык деп катталган, Жыргалбек Турускулов Артур Иминов деп катталып алган. Алмазбек Акматов Азик Акматов деп катталып алып, соц тармакта ар кандай сулуу кыздардын сүрөттөрү менен бөлүшүп келет. Нурбек Алимбеков Нурбек Асанов деп катталып алган. Жунус Улуу Адылдын Фейсбуктагы аты Семетей Жунусов. Данияр Иманалиев Данияр Иви деп катталган. Ал эми Ирина Воронцова соц тармакта Ирина Соло деп катталган. Эми Кыргыздын комузун шылдыңдаганга өттү.
Кыргыздар ай көлдүгүнөн бүй же шалаакылыгынан бай тор атадан калган улуу мурастарды шылдыңдатып тебелетип тепсетип келе жатат. Айтсак, буга чейин түрк улутундагы адамдар иштеткен соода комплекси калпакты итке кийгизсе, андан мурдараак кыргыздын сыймыгы болгон Манас бабабыздын жана анын урпактары семетей менен сейтектин ысымын ичимдиктерге басып чыгарган. Ал тургай кээ бир атактуу маңкурттар Манаста аферист дегенге чейин барды. Тилекке каршы кыргыз баалуулугу тепселип жатканына жалпы коомчулук кайдыгер карап чара көрбөй келди. Эми кыргыздардын козголбой турганын илген тюбетейка рестораны ата мурасыбызды тебелеген жылма саясатты улантууга киришкени өлбөгөн төрт кана шыйрагыбызды калтырды. Алар элибизди бүткүл дүйнөгө тааныткан комуздан тарелка жасап, идиш катары колдонуп баштаптыр. Мындай шылдыңга териси калың кыргыз гана чыдабаса, көкүрөгүндө кыпындай намысы бар эл эгерим көтөрбөйт.